Класстын окуучулары, быйылкы жылы биздин мектеп үчүн көп жакшы ийгиликтердин жылы болду. Ушул ийгиликтерди биздин окуучулар менен биздин мугалимдер жаратып атат. Азыркы мен айта турган нерсе, биздин соц педагогубуз Жумабаева Гүлмира эжеке быйылкы окуу жылында кыздар федерациясын жетектеп, көп жакшы мектепке ийгиликтерди алып келди. Ошолордун бири, кыздар федерациясы тарабынан «Аталар, кыздарды колдойбуз» деген фестивалдын жыйынтыгы менен биздин эң мыкты бир окуучубуз 1000 сом сыйлык жана диплом менен сыйланат. Ал ким дейсиңерби? Ал 10-класстын окуучусу Жолдошова Сайкал деген кызыбыз 1000 сом сыйлык жана ушул «Аталар кыздарды колдойбуз» аттуу улуттук кыймылдын. Азыр Гүлмира эжеке ушуну мен бербей жүрөт элем, жалпы жаңы жылыда сюрприз кылайык десе, мен ону айтып бериппин да. Мен айтып бериппин, сыйлык, сага сыйлык бар, Сайкал, деп. Муну Гүлмира эжеке сюрприз кылам деген экен. 10-класс, силерди куттуктайбыз. Силердин араңарда мына ушундай мыкты режиссерлор бар экен. Урматтуу мугалимдер, сиздердин дагы жаңы жылыңыздар менен! Бул сыйлык Сайкалдыкы, куттуктайм.